Эшегим жаныбар, артынан ал да учуптур, айкырып көктү бузуптур. Өлбөсүн деп эшекти мен тутуп алдым кезекти. 2 жашар кезимде, эртең менен кечинде, күлгөнү токуп билчү элем, бүркүт салып жүрчү элем, кайыңды жулуп алчу элем, карышкырга барчу элем. Кечкенде мен да күйгөнмүн, таалайды мен да сүйгөнмүн. Айылдагы балдарды айтууга үйрөндүм. Мурдуң кишири муштумдай, мурунтан чучкунбай, колдорумдун саласы кочоктоп койгон ушундай, бети башың таптаза, анан көргөндө адам уйгускундай. Же ырдаган жашымда талаада, тоодан, айылда, анан да бүгүн ырдагам күбөлөп барып кайынга. Бетиң аппак көмүрдөй, этиң ушунча темирдей, ашыктыктын айынан качып жүрөм көрүнбөй. Кээ мүнөзүң адамдай, кээ мүнөзүң шамалдай, желектей болуп желбиреп, анан сен жеңдериң жүрөт ой жамалбай. Дүйнөдө кыздар сыл, кыздар тил келгертен, бул кыздардын 40 чачы, бирок айдай сулуу девушкалар жүрчү, мен байкушту уят кылып далбаса, айда жейлик калбаса, адөкөнөн атыр бар, аңкыда көңүл барбаса, Марусада көңүлүм бар, старый черт деп чанбаса, эч кимди жакшы көрбөймүн, сен эле деп сендеймин, машина деп кетпесе, анан мен каарлыктан ой өлбөймүн. Не болсо жаным бар, бир өлсөм кайра келбеймин. Башымда чачым агалан, утаңга караба, 60 жыл бир жүрсөң, анан акча чыгат.